Өткөн жылдагы куралдуу кол салууда Баткен районунун Кызылбел айылындагы Масалиев атындагы орто мектебинин кошумча корпусу толугу менен талкаланып, өрттөлүп, күлгө айланган болчу. Эми мынти бир жыл аралыгында элеттиктер эңсеген мектеп кайрадан курулуп, калыбына келди. Учурда мектептин курулушу аяктап, ачылуу алдында турат. Мына ушул мектеп Баткен районунун чек арага чектеш жайгашкан Кызылбел айылындагы Апсамат Масалиев атындагы орто мектеби. Аталган билим уясы өткөн жылдагы куралдуу кол салууда талкаланган болчу. Анын ордуна 150 орундуу типтүү мектептин курулушу үстүздөгү жылдын жаз мезгилинде башталган. Бүгүнкү күндө курулуш аяктап, эмгектерди орнотуу жумуштары гана калган. Бул мектеп негизи 75-жылы 1975 жылы ашар жолу менен курулган эскилиги жеткен мектеп болчу. Ал өз негизи 120 балага эле ылайыкташтырылган болчу. Кошумча жардамчылардын негизинде кошумча корпустар түшүп, мектептин айланасында кошумча корпустар болуп эскилиги жеткен мектеп болчу. Былтыркы коңгоо алаңдан кийин, сентябрь 2022 сентябрда коңгоо алаңдан кийин бул мектепке снаряд түшүп, жабыркагандан кийин бизге мамлекет жаңы ушундай бир өзгөчөлөнгөн мектеп качествосу жогору мектеп салып берип жатат. Биз аябай кубанычтабыз. Дүйнөлүк банктын эсебинен курулуп жаткан аталган билим уясына 78 миллион сом сарпталган. Кошумча корпуска жогорку класстарды которуу мерчимделген. Жаңадан салынган мектепте окуучулар үчүн заманбап спорт залы, ашкана, түрдүү маданий иш-чараларды өткөрүүгө актовый зал, ал эле эмес медициналык каанасы да камтылган. Ысык суу, муздак суусу чыгарылып, бардык шарттар түзүлгөн. Бизди кубандырып атканы ушул заманбап болуп, ушул президенттин жарлыгы менен чек арадагы айылдарга көңүл бурулуп, ушул жаңы мектептин курулуштары тез арада бүткөндүгү сүйүндүрүп турат бизди. Мурда биз ушул мындай жерде, талааларда эле мындай ойночу элек. Балдар жыгылганда да бар жоктору кырылып, кичине мындай кооптуу болчу. Азыр мына балдарга да шарт жакшы түзүлдү. Ушул өтө кубанычта да балдар дагы, анан бизге дагы сабак өтүшкө эмеге эң оңой шарттар түзүлүп атат. Ушундай мекемелер ар бир айыл кычактарда салына беришин каалайбыз. Ушул биздин балдардын өнүгүүсүнө жакшы бир окуу бөлмөлөрү салынып, условиялар жакшы болду. Келечекте ар бир айылдарда ушундай билим ордолору салышка тилектешпиз. Мамлекетибиздин өнүккөн ушунан дайым болуп жатат. Өткөн жылдагы каргашалуу окуяларга карабай өлкө өнүгүү жолунда, дейт жергиликтүүлөр. Айтымында чек ара жаңжалында жабыркаган айылдар мамлекет тарабынан кайрадан жаңыртылып, элдин жашоо шарты жакшырды. Акыркы жылдары ушул айылыбызга мамлекет башчыбыз жакшы көңүл буруп, өнүгүү жакшы болуп атат. Аябай жакшы мындай заңгырган мектептер түшүп, жакшы кошумча дагы мектептер түшүп, ушул жарыктандыруулар коюлуп айылыбызга. Асфальт айылдын ичи, ички жолдор асфальт болуп, андан тышкары аялдар үчүн атайын килем цех ачылды. Бул дагы ушул мамлекетибиздин өнүгүүсү деп, аябай жакшы өнүгүүсү деп билебиз. Дагы эле болсо алдыда иштер көп эле. Бизге Кудай кааласа эми ушундай мамлекетибиз өнүгүү жолунда турса дагы көптөгөн нерселер түшөт болот деген ойдобуз. Биз мына айрыкча чек арада турган айыл болуп эсептелебиз. Эмне дейт элем, ушу окуялардын кесепетинен бир топ жабыркы турак үйлөр, мынандай социалдык объектилер, жолдор жабыркады. Бирок мен ушунчалык айтат элем, өкмөт бийлик органдары өтө катуу иш жүргүзүп атат ушу жанагы кыйраган объектилерди тургузуу боюнча, айылдарды калыбына келтирүү боюнча. Мына быйылкы эле аткарылган иштерди алып карасак болот да, мына Баткен районунда Достук, Капчыгай айылдарына, Лейлекте, Максат айылына алып карасак болот. Кыйла мурдакы калыбынан дагы өтө жакшы деңгээлде мындай
калыбына келтирүү иштери жүргүзүлдү да. Абсамат Масалиевдин ысымын алып жүргөн бул мектепте 962 окуучу билим алат. Мектепке даярдоо классын кошкондо окуучулардын саны 1016 түзөт. Жогорку корпус 275 окуучуга ылайыкташкан. Анда билим берүү 2 нөмөт менен жүргүзүлүп, ошол учурда да класстар жетишсиз болуп келген. Эми мынтип аталган мектептин кошумча корпусунун имараты бардык шарты менен салынып, окуучуларды кабыл алууга даяр. Назгүл Абдрахманова, Андрей Сеттаров, жаңылыктар.